Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасын шайлоо боюнча жашыруун добуш берүү натыйжасында депутат Канат Кедейканов Чесаевдин талапкерлиги үчүн макул 78, каршы 2 добуш берилген. Чечилди. Фракциялардан же болсо бир саясий бир көз караштардан биз бөлүнбөй жарылбай бирдиктүү саясат жүргүзүп мен баарыңыздарга калыс адреттүү мамиле кылам деп мен ага сөз берем. Президентибизди колдоп мен ойлойм биз кыска мөөнөттө туруктуулук мамлекетте орноткондой болушубуз керек. Элибиз үчүн да кызмат кылып берсек деген ойдомун. Рахмат баарыңарга, ийгилик, чоң рахмат.